Киевте демонстранттар атып өлтүрүлгөн эки адамдын элесине арнап гимн ырдашты. Активисттер эки адамды полиция атты деп жатышат. Ошондой эле шаршемби күнү полиция кандуу кагылыштар болгон жайдагы тосмолорго чабуул жасап, демонстранттарды куалады. Бирок көчөлөрдө кагылыштар уланууда. Демонстранттар таш, күйүүчү май коюлган шишелерди ыргытышса, тартип коргоочулар ачуу газ чачып, кулак тундурган граната, союл колдонуп жатышат. Пакистанда велосипедке жайгаштырылган бомбадан бир жаш бала жана полиция патрулунун 6 кызматкери көз жумду. Полиция кызматкерлери жергиликтүү калкты эмдеген топтордун коопсуздугун камсыздоо үчүн бараткан. Кечээ Пакистандын Мохманд провинциясында коопсуздук чаралары абдан күчөтүлгөн кырдаалда полемилит оорусуна каршы 3 күндүк кампания башталган эле. Кампания башталгандан бери полемилитке каршы күрөшкөндөрдүн үчөөсү Карачи шаарында атып өлтүрүлдү. Согушчандар көбүнчө саламаттыкты сактоо боюнча кызматкерлерге аларды батыштын тынчысы деп күнөөлөп жана балдардын ден соолугун бузууда деп чабуул жасашат. Бишкекте Кыргызстандын бажы биримдигине киришине каршылардын акциясы өттү. Алгач уюштуруучулар аларга милиция тарабынан тоскоолдук болгонун айтышкан. Бирок кийин иш-чара өз нугунда уланды. Тартип коргоо кызматкерлери акцияга сырттан көз салып турушту. Кабарчыбыздын айтымында Курманжан датканын эстелигинин алдында 100 киши чогулду. Акциянын уюштуруучулары эгер Кыргызстан бажы биримдигине кире турган болсо, баалар орто эсеп менен 25-30% кымбаттаарын. Бул кадам өлкөнүн эгемендигине шек келтирерин айтышууда. Наразылык акцияны Реформа партиясы жарандык коом активисттери менен бирге уюштурду. Кесепетте кандай болушу мүмкүн? Баткенде чек аралаш аймактарда турган күч түзүмдөрүнүн жоокерлери үчүн жергиликтүү тургундар жана ишкерлер ар тараптуу жардамдарды берип жатышат. Анын ичинде тамак аш, жылуу кийимдер жана күндөлүк турмушка зарыл каражаттар бар. Баткендин Аксай айылына 11 январдагы кыргыз-тажик чек арачыларынын ортосундагы жаңжалдан кийин кошумча күч кызматтары тартылган. Ал эми Тажикстандын Согд облусунун ички иштер башкармалыгынын башчысы Шариф Назаров 22 январда өткөргөн маалымат жыйынында кыргыз-тажик милиция кызматкерлери чек арадагы айрым аймактарды чогуу кайтарып жатканын маалымдады. Ушул жана башка жаңылыктарды толугураак биздин сайттан окусаңыз болот. Дарегибиз Азаттык Чекит KG. Сайттан тышкары Азаттыктын YouTube-дагы барагы да бар. Азаттык медиа каналынан видео материалдарыбызды көрүп турсаңыз болот.